Казакстандын агро өнөр жай комплексине биринчи жарым жылыкта 617 миллиард теңге инвестиция салынды. Айыл чарбасынын негизги капиталына салынган инвестиция 442 миллиард теңгеге чейин өстү. Тамак аш өндүрүшүнө да инвестициялар көбөйдү. Айыл чарбасынын дөң өнүмүнүн көлөмү 3,7% өсүп, 2 триллион теңгеге жеткени белгиленди. Тиешелүү министрлик белгилегендей, оң динамика мал чарбасы жана өсүмдүк өстүрүү тармактарындагы жакшы көрсөткүчтөр менен камсыздалды. Мындан тышкары тармактын көрсөткүчтөрүнө таасир этүүчү багыттардын бири Түндүк Казакстан облусунун тажрыйбасын жайылтуу программасы боюнча долбоорлорду каржылоо жана ишке киргизүү. Ошентип 178,5 миллиард теңгеге 155 долбоор каржыланды. Алардын 1/3 ишке киргизилди. Бул сүт товар фермалары, жашылча сактоочу жайлар, боордоп семиртүү аянтчалары, Казакстанда агро өнөр жай комплексинин жылдык өсүшүнүн себеби жана жыйноо иштери аркылуу жетүүнү пландаштырууда. Эске салсак, быйыл өлкөдөгү жалпы айдоо аянты дээрлик 24 миллион гектарды түздү.